Темирдин запасы 5,5 миллиард деп эсептелгенбиз да. Бирок Советтер Союзу бузулуп кетип, бул иш жүрбөй калды. Китайский компанияны иштеп көрүштү окшойт. Жетимдин тоосунда ген разведка жасалган эмес, геологоразведка болгон эмес, добычага даяр эмес экен. Мамлекетке инвесторлор азайып калды. Маралдарыбызды үркүтпөй, нары сууну булгабай, абдан олуттуу мамиле кылышты. Экинчи, жетим өкмөттүн пайдасына иштеш керек, мамлекеттин пайдасына, элдин пайдасына иштеш керек. Чуручу күрүгү болуп, бул эле, ал эле деп мелдешип, урушуп, талашып кереги жок. Кыргызстандын тышкы карызынан куткаруунун бирден бир жолу ушу темир Жетим тоо деп айтып атышат. Эми аны мен уккан жокмун. Мен Жетим тоо, менин оюмча, азыр эрте, ал куткарат деген эрте. Жаңылбаш керек, жети өлчөп бир кесиш керек. Саламатсыздарбы, урматтуу Медиахаттын көрүүчүлөрү! Биз бүгүн акыркы учурда катуу талкуу жаратып жаткан Жетим тоо кени тууралуу сүйлөшмөкчүбүз. Жетим тоо тууралуу кененирээк маалымат алуу үчүн биз Кубат Осмонбетов агайга келдик. Кубат Осмонбетов – советтик жана кыргыз геолог окумуштуусу, геология минералдык илими боюнча доктор, профессор, Кыргызстандын жана эл аралык инженердик академиясынын академиги, илим жана техника боюнча мамлекеттик сыйлыктын эки ирет лауреаты. Кубат Осмонбетов Жетим тоону изилдөө иштерин жетектеген. Агай, саламатсызбы? Биз үчүн убакыт бөлгөнүңүз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ошо Жетим тоо кени акыркы учурларда катуу талкуу жаратып жатат. Жалпы эле ошо Жетим тоо кени боюнча мүнөздөмө берип кетсеңиз, агай. Мунун аянты канча, канча кен бар деп айтылат? Эми Жетим тоо бул Чоң Нарынын оң жээгинде орношкон. Эки Кичи Нарын менен Чоң Нарын кошулган жерден баштап тиги Улан менен Күрмөнтүнүн оосуна чейин созулат. 45-40 километр узундугу да. Бирок кен, мисалы үчүн, мынабу Кара Кеченин көмүрүндөй болуп, 50 метр калыңдыгы дагы белгисиз. Анан ошол жерден 10 чакты участок бөлүнгөн 1956-жылы. Анан ушулардын баарын мен 89-жылы Советтер Союзу бузулардын астында программа түздү деп мага тапшырма беришкен өкмөт. Сиз ал учурда кайсы кызматта? Мен ошондо главный геолог болчумун Кыргызский метеорический экспедиция. Анан 89-жылы ушу конкурс менен Министерство геология бүт геологиялык ишти конкурс менен акча берип, Советтер Союзунун бүт геологиялык учреждение, Советтер Союзу союздун республикаларынын баары катышып, Госплан менен Министерство геология жибергенбиз. Ошол темир боюнча программаны мен түздүм, алмаз боюнча мен түздүм, редкий земли менен мен түздүм. Ошондо түзгөндө ошол жанагы ишилген материалдардын баарын алып, анализ жасап, анан түзгөнбүз. Ошондо биз прогноздубуз ошол материалдын негизинде темирдин запасы 5,5 миллиард деп эсептелгенбиз да. Анан темирдин, окись темирдин кармалышы 31,7% дегенбиз. Ушул баары бириксе 10 миллиардка чейин болууга мүмкүн. Ошонун 40% магнетитовый рудный тела. Анан биз ушуга сураганбыз акча, 5 миллиард сом сураганбыз. 5 жылда иштеп, разведка жасап, поиск жасап, бурить этип, анан ТЭО подсчет жасап, ГКЗ запас бекитебиз экенбиз. Бирок Советтер Союзу бузулуп кетип, бул иш жүрбөй калды. Демек, чалгындоо иштери жүрбөй калды. Бул изилдөө иштери башталды. Изилдөө кичине эми алардын тиги стадиялары болот. Мисалы үчүн, геология работа жасалган, Семенов жасаган, 200 миңдик Жуков жасаган. Анан кийин разведка по общий поиске кичине канава өткөн, скважина өтүлгөн эмес, штольня өтүлгөн эмес. Ошол 10 чакты участоктун эң күчтүү чоңу Данге деп коет, Данге. Анан Дангеде запасты эсептегенде ушундай деп эсептелген. Кийин жети участоктун баарынан 3 миллиард 800 миң тонна деп. Анан ошонун ичинен 715 миң тоннасы магнитовый железо деп эсептелген да. Ошо 70 участок. Орто кармасы железонун, феррум 2 3нин содержаниясы 30 бүтүн, ну, 31% да. Анан ушундай деп эсептелип, разведка жасайбыз деп, кийин Советтер Союзу бузулгандан кийин, суверенитетке чыккандан кийин, 7-жылдары, 6-жылдары Северо-Киргизскийден экспедициядан бирөөлөр проект жасап, китайский компания иштеп көрүштү окшойт. Мен алардын отчет материалына тааныш эмесмин. Мени чакырып, жардам бериңиз деген. Мен айттым, мен өзүм колум бошобойт, баарына жетише албайм, бара албайм деп отказ бергем. Анын отчеттору менен тааныш эмесмин. Ошонун негизинде бул Жетимдин тоосунда кен разведка жасалган эмес, геологоразведка болгон эмес, технологиялык изучение болгон эмес, минералогия петрографический изучение болгон эмес. Ошондуктан азыр эми геологоразведка жүргүзсө болот, добычага даяр эмес экен. Геологоразведка жасаганда бул эми жол салыш керек, технологический площадка жасаш керек. Дангерден, мисалы үчүн, канча подтверждение болот прогноз. Ал прогноз башка да, долбоор прогноз, божомолдоо. Анан подсчет запас жасаганда кондицияны түзүш керек. Подсчет запас үчүн кондиционный лимитти ким түзөт? Ага да акча керек. Биз ушул иш үчүн 5 миллиард рубль сураганбыз. Ал кезде 1 рубль 90 цент болчу. Анан азыркы шартта эми мындай суверенитет болгондон биздин мамлекетке инвесторлор азайып калды. Инвестиция да алабыз десе, конституцияны бузбай, кандай мындай компетентный, серьезный компания келсе, өкмөт чечсе, тендер болобу же конкурс болобу, анан тандап алып, жергиликтүү эл менен кеңешип, разведкасын бүтүргөндөн кийин анан кен казуу иш башталат. Чалгындоо иштери канча жыл болушу мүмкүн? Биз, мисалы үчүн, 5 жылга деп эсептегенбиз ушу 5 миллиард сомго, жылына 1 миллиард сом деп. Мисалы үчүн, силерге айтып коеюн, Кумторду биз разведка жасаганда 10 жылда 34,5 миллион рубль затратить эттик, 34,5 миллион чалымдоо. Ошол сыяктуу бул Жетимди адегенде разведкалар жасаш керек. Разведкадан анан ким инвестор, ким болсо, договорду эл чогуу обсудить этиш керек жергиликтүү. Анан өкмөт менен президент чечип, инвесторлорду мындай туура пайдаланып, алдабаган бизди, мисалы үчүн, кумтордуктар, канадалыктар ошондой болуп, концессия бербей, маралдарыбызды үркүтпөй, нары сууну булгабай, экология. Ошентип казганга мүмкүнбү? Кандай технологиясы кандай? Эми технология азыр мындай да, технология азыр дүйнөдө өсүп кетти. Мен кийин Канада, 2003-жылы Канадада болгом, Альберта деген штатында. Ошол жерде ташта нефти бар экен. Суунун жээги, Атабаска деген суудан 500 метр жерден казып алып атышат. Эгер экологияны бузуп, сууну бузуп, токойду бузса, компания төлөп атат акчасын. Бирок конкурсту ал кенди алыш үчүн 6-7 жылга чейин созулат экен. Конкурсту казып алышып, мекеме бөлүп алыш үчүн конкурска катышып, талабын, элдин, жердин, мамлекеттин, мамлекеттик ишмерлердин талабын актап, анан алат экен. Ошондой көргөм. Ошондуктан бул Жетимде темир бар. Темирден башка кичине марганец бар. Анан бул Жетимдин темири турган кен, Кумтордун алтыны турган таш бир жаштагы таш, бир түстөгү таш. Эгер, мен ойлойм да, эгер биз жакшылап иштеп, жакшылап алтын күмүшкө анализ берсек, Кумтордой Жетимдин тоонун, Жетимская свита деген турган Кумтордун алтынындай да алтын чыгып калууга мүмкүн. Демек, олуттуу мамиле кылуу керек экен. Абдан олуттуу мамиле кылыш керек. Экинчиден, Чоң Нарын суунун оң жээгинде да, оң жээгинде топурактар жардырсам, маралдар качат. Жардырбай иштесем, ташты буза албайм. Анан сөзсүз жардырам да. Анан кийин. Ал жака электролиния тартыш керек да. Жана Верхненаганский ГЭС деп атпайбы, ошондон жогорурактан башталат алар, бир 20-30 километрден кийин да. Анан бул жетим өкмөттүн пайдасына иштеш керек, мамлекеттин пайдасына, элдин пайдасына иштеш керек. Бирок геологоразведканы жасап, запасын бекитмейинче чуручу күрүгү болуп, бул эле, ал эле деп мелдешип, урушуп, талашып кереги жок. Темирдин кендери Советтер Союзунда көп болчу да. Анан ошондуктан бизге конкурска уруксат бербей, конкурстан өтпөй, анан Советтер Союзу бузулуп калгандан кийин иш жүрбөй, токтоп калган. Азыр темирдин баасы жогору болуп атпайбы, балким? Эми бул металлдын баасы өйдө боло берет. Мисалы үчүн, өйдө болгондо, мисалы үчүн, сымаптын баасы кымбат болчу бир кезде да. Хайдаркан Кадамжайда сурма болуп атпайбы. Аны баягы конверсия деп, оборонный промышленностько кереги жок деп жаап алдык. Хотя Хайдарканда запасыбыз жетишерлик, сата албайбыз да. Баасы ылдыйлап кетти. Бүт дүйнөдө сымапка акча бербей койду да, конверсия деп. Кыскасы, бул темирдин баасы деле ушундай. Темир эгер чисто магнититовый руда болсо, алыш да жеңил, айлана чөйрөнү сакташ да жеңил. Эгер гематит лимонитовый руда болсо, ал жанагы дат басып атпайбы сууну деле, водопроводдон эле, ошол сыяктуу ал дат чыга берет. Ошондуктан кыргыздарда макал бар: акылды иштетиш керек дейт. Иштетип турбасаң, тиги чалчык суудай болуп сасыйт дейт. Акыл иштетип туруш керек дейт. Ошондуктан акылды иштетип, биз геологоразведканы жасап, технологиясын түзүп, геоэкономический оценкасын жасап, анан подсчет запасын жасап туруп, анан кийин газга өтүшүбүз керек. А зыяндуулугу канча болот? Себеби жергиликтүү тургундар чочулап жатышат да ал жерде. Эми зыяндуулугу мындай да: мунун тиги проект отработкасы түзүлө элек да. Разведкасы түзүлбөгөндөн кийин, разведкасы бүтүп, ГКЗ, Государственная комиссия по запасам Кыргызской Республики, беките элек да запас. Ошондуктан технико экономическое обоснование, подсчет запас, освоение деген болот. Ошол освоениени бекиткенде эксперттер, адистер, экономисти болобу, горняк болобу, металлургу болобу, геологу болобу, баары кеңешип туруп, анан бычыш керек да. Антпейинче любой кен Советтер Союзунда иштетилчү эмес. Запасы бекитилмейинче, ГКССРде бекитилмейинче ишке кирчү эмес. Биздин мамлекеттин геология тармагы ошо өз алдынча чалгындоо жүргүзгөнгө күчү жетеби сиздин? Жетет. Мисалы үчүн, биз өзүбүз эле жасадык да. Мисалы үчүн, ал союз учурунда болчу. Союз учурунда болгондо, мисалы үчүн, союзда деле оңой эмес болгон. Мындай жакшы көзүң бар экен, денең бар экен деп акча берчү эмес. Же жаңы идея, геологиялык идея болуш керек, теория. Же болбосо жаңы фактический материал болуш керек. Фактический материал деген биз мына бул тиги программага жазган, программадагы 89-жылы материал менен эле ойноп атсам, азыр дагы 22-жылы ал жарабайт. Себеби конъюнктура рынка, мирового рынка башка. Анан мисалы үчүн, мен кабардар эмесмин азыркы эмне болуп атканын да, бирок геологдордун өзүнүн кенин, өзүнүн пайдалуу затын жерден бөлүп алып изучить эткенге кудурети жетпесе, биз анда мына сырьёну берип эле, сатып эле оокат кыла беребиз да, сууну саткандай эле кеп. Ошондуктан менин оюмча, бизде кадрларды бизден даярлаган. Мен ушул эле политехническийди бүткөм, өзүм эле кадрды горный даярлап жүрдүм. Кадрлар бар, бирок кадрларга иш бергенге акчабыз жок, ошон үчүн анан техникабыз жок. Экинчи, үчүнчүдөн, эң чоң жетишпегенибиз: Кыргызстанда лабораторный база жок. Минеральный сырье деген лабораторный базабыз жок, академияда да жок. Мисалы үчүн, Темир Сариев премьер болуп турганда, биздин горныйга келгенде мен суроо бергем: ушу бизге бир 5 миллион сом берип койсоңор, лаборатория курат элек, кадрды даярдайт элек. Анан жана сертификат же болбосо тиги стандарт деп атпайсызбы, азыр. Международный стандарт болмоюнча анализди эч ким албайт да. Мисалы үчүн, фитосанитария жанагы границада канча вывоз сельхозпродукция үчүн канча убара болуп атабыз 5 жылдан бери да. Ошол сыяктуу минеральный сырьяны анализ беришчи, минеральный сырье базанын аналитический базасы болмоюнча, жаңы прибор болмоюнча, жаңы аналитик болмоюнча, биз өзүбүздүн кенди өзүбүз разведка жасай албайбыз. Жетим тоодогу жети участок жөнүндө айтып берсеңиз, ар бири тууралуу. Жети участок, мисалы үчүн, 40 километрге жети участокты мындай кыргыздар байкабайбыз да. Мисалы үчүн, камыр жуурдук дейли да, мындан камыр жууруп атабыз, анын ичине бир жаңгакты кошуп жасайбыз, жаңгак бөлүнүп калат да. Кээ бир убакта бир чучукту ороп коебуз, жылкынын чучугун, же болбосо бир майды, куйрукту ороп тамак жасап болот да. Ошол сыяктуу бул жети участоктун баары биригип, Даңгы, Туюк Суу, Айран Суу, Молдо Башы, Текели, Северный, Күрмөнтү деп жети участокто үчөө, төрт, 40 километрге бөлүп көрүңүз жетөөнү. Мисалы үчүн, 3-4 километрден бирден участок болуп калат сплошь. Мисалы үчүн, кара кеченин көмүрүндөй болуп, 50 метрлик пласт, северный, южный пласт деп бөлүнбөйт, ал осадочный. Бул темирдики анализ менен бөлүп туруш керек да: магнититовый железо, гематитовый железо, лимонитовый железо. Анан кийин бөлөк попутный кайсы пайдалуу зат бар. Мисалы үчүн, чийки заттардын ичинде, ушул темирдин арасында мүмкүн алтын бар, мүмкүн вольфрам бар, мүмкүн молибден бар, мүмкүн күмүш бар да. Ошондуктан ушул жети участокты мындай 40 километрге жайылып жаткан эле көлдөлөк экен дебеш керек, көлдөлөң же шыдак төшөп койгон экен деп. Ал жанагы шыдактын ала буласындай болгон жети участок болуп калат да. Ошонун жалпы саны, мисалы үчүн, 3,5 миллиард тонна темир жалпы суммасы. 40, узундугу 40 да, туурасы 1,5 километр. Анан алар мындай бири бирине жанашып, уланып кетпей атпайбы, үсүнүп калып атат да, үч участок үч башка. Ошону жанагы разведка жасаганда уланабы же үзүлүп калабы, кайсы жерден үзүлүп атат, линза деп коет да. Анан эмне үчүн рудный тело участоктордуку бирикпейт? Бириксе пайдасы чоң, бирикпей калса зыяны көбүрөөк, затраты көп болот да. Карьер, ар бир участок бирден карьер болуп калат да. 40 километрде, 40 километрге, мисалы үчүн, жети карьер болуп калат да. Аны жана технико экономический подсчет, пересчет жасап, анан подсчет запас жасаганда, скважина горный работалар жүргөндөн кийин, анан глубинасын анализ жасаш керек, кайсы глубинага чейин иштетилет да, мисалы үчүн, казылат. Мисалы үчүн, Кумтөрдө канча тереңдикке иштетилип атат? Мисалы үчүн, 4000 метрден баштаса, азыр 3700гө чейин иштетилип атат да. Ушундай да, 300 метр. А мында 300 метр тереңдикке иштей атабызбы? Темир уланып атабы тереңдикке, жокпу? Анда текшериш керек да. Анан технологический правоны испытать этиш керек, технологический, полупромышленный, промышленный деп коет. Анан биздин аналитический базада жок, аны бөлөк темир кендерине жиберишибиз керек Казакстанга же болбосо Россияга. Анан эгер тиги бул жерден иштете турган болсок темирди, анда фабрика да куруш керек да. Анан булар высоковольтный линия тартыш керек. Анан бул темирдин окатыштары бар, окатыш деп коет. Ошондойду алабызбы же болбосо жөн эле руданы алып, бөлөк жака заводко барып иштетебиз, Нарын шаарына же Ат-Башка же болбосо, ушундай дегенди чечилет да. Кыргызстандын тышкы карызынан куткаруунун бирден бир жолу ушу темир, Жетим Тоо деп айтып атышат. Эми аны мен уккан жокмун. Мен Жетим Тоо, менин оюмча, азыр эрте, ал куткарат деген эрте. Себеби разведка болгон эмес да, геолог разведка жүргөн эмес, технологический испытание болгон эмес, экономический расчеттор жүргүзүлгөн эмес, эксперттер текшерген эмес. Анан эмне жасайбыз ал темирден, мен кабарым жок. Бирок ошол эле учурда кооптонуу бар да, экологиялык Кумтөрдүкүндөй. Экологиялык баягы жоготууга учурап калбайбызбы деген. Себеби сүткө оозу айранды үйлөп ичет болуп атпайбы биздин. Эми Кумторго караганда бул Жетим ылдыйраак бийиктиги да. Кумтордун эң бийик точкасы 4200 метр болуп атса, ледник жетет аякта да, Давыдово, Лысый, анан кийин тиги Сары Тордо. Ал эми биздин жер неме, Жетимде бир жакшы жери күнгөй бет да, суунун оң жээги күнгөй бет. Бийиктиги 3200, 3500 метр да. Кар аз жатат, кар аз жатат, ледник практически жок. Мөңгүгө? Жок, муз жок. Мүмкүн, топурактын арасында муздап калган топурак, таш бардыр, аны билбейм, казган эмеспиз. Жердин астында да тиги муздап калган топурак, таш бар болушу мүмкүн, бирок ал жерде мөңгү кар жок. Түндүк, түштүк экспозиция күнгөй бет да, күнгөй бет. Мисалы үчүн, Ысык көлдүн тескейин караңыз, күнгөйүн караңыз, Чолпон Ата жагын. Күнгөй Ала Тоодо кар аз, анда санда эрте түшөт. А түштүктөн кар кичине көрүнүп турбайбы, түштүк тескей Ала Тоодо. А тескей эмес, күнгөй бет да бул Жетим. Бирок ал мындай кара кеченин көмүрүндөй эле тиги бульдозер менен эле казып, карьер менен эле тиги 40-50 метр кубаты бар, калыңдыгы бар көмүрдү самосвал ыргытпайт да. Ошондуктан бул жерден жаңылбаш керек, жети өлчөп бир кесиш керек, жети өлчөп бир кесиш керек. Анан биз эми аягында айтып коеюн, биз, геологдор, Советтер Союзунда мындай генди баардыгы эле геолог таба бербейт. Генде бир шыбага берген кишиге ачылат. Анан бизде сары жасын калайын вольфрамын ачкан киши, макмалды ачкан киши бир эле киши, Мозырев деген Леонид Никандрович деген болчу, өлүп калды. А бир киши эки чоң кен ачса, а 200 киши биригип бир кен ача электери бар. Ал обычный документатор, обычный иш, мамлекеттин тапшырмасын аткарган. Бирок генди биринчи көргөн, ген чыккан ташты тапкан киши первооткрыватель деп аталат. Бирок ошол ген чоң ген болуп, баланс, государственный учет болсо, мамлекеттик учетко түшсө. Бул Жетимдики мамлекеттик учетто жок, бөлөк кендердики да жок, темирдики. Разведка жасаган эмеспиз. Ошондуктан мамлекет учетко алсын, запасын бекитсин, ТЭОсун бекитсин, инвестор келсин, эл менен сүйлөшсүн, земельный отвод алсын, ЛЭП тартсын, жол салсын, технологический площадкалар түзсүн, иштеп кен казып ала берсин, айлана чөйрөгө зыян келтирбесин, бүттү. Ай, убактыңызды бөлүп маек бергениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ден соолукта болуңуз. Рахмат. Дагы дагы кабар алышып, маектешип туралы.